بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Бир туугандык мамилени түзөө, оңдоо жана бир туугандарга жакшы мамиле кылуу — бул ырыскынын, берекенин эшиктери. Ошого, иншалла, бир туугандарга жылмайып күлүү, жакшы сөздөрдү сүйлөө, колдон келсе жардам берүү, материальный болсун, моральный болсун, тил менен. Эгер динди түшүнгөн болсоңуз, илимиңиз бар боло турган болсо, ошо бир туугандарга айтып берип, түшүндүрүп берип, жумшактык менен. Колуңузда материальный бар болгон болсо, ошо кыйналып аткан көрсөңүз, ошолорго жардам берип, карызынан кутултуп, жакшы иштерди кылып, жакшы нерселерди подарить этип коюп, мейли кийим болсун, мейли тамак аш болсун, машина болобу, үй болобу, эмне болот, сиз жакшы нерселерди Алла үчүн кылган болсоңуз бир туугандарыңызга, Алла субханала тааланын рахматында, жардамында болосуз жана берекенин эшиктерин ачкан болосуз. Алла Таала баардыгыбызга мүмкүнчүлүк берген болсун, амин.